Аду, О, жигарим. быйыл эң биринчи кыла турган ишибиз эмне, билесиңби? Жок. Мен сага айтайын, а? Сыймык бар го, өкүл бала. Эң кичинекейчи. Ушуну быйыл стабильно үйлөш керек. Үйлөш керек. Быйылдан өтпөш керек. Кыз таппай атабыз. Кыз проблема болуп атат. Ушу өкүл балам үйлөсөм, ушул үйдү берсем деп атам. Бир сөз айтайын. Ушу машинаны алып берсек, кыдырсак. Ушу машинада кандай болот? Жазгылачы. Тием дегендер, могу ушуну бир комнаталык үйдү Сыймык балам үйлөнсө, А, сразу. ушуну берем. Бул автодом, ака. Автодом мына. Турбайсың, бул жерде айдайсың. Любой жака кетесиң, мына кара, балам. Ягын кара. А. Ичинде уборный, душ, полный бар, бундайы жок болот. Если что, алиги тамакты раса ширин кыла турган келин болсо бар го. А. Бул жерде тырс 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 тамактарды. Бул жерде баягы шаардык полный тамакты ортого кыла турганга жакшы экен да, ака, бул жер, кара. Мына бул жакта Тыкан. спальнико шторканы коюп аласың бияктачы. Экинчи спальня бар экен. А, буякта. Карасаң. Балдарды мыяка салып бересиң. Бала чакалуу болуп кетсең Мындай мына. мындай кылчы, чайпалап экен. Мындай, Ана. Жо, жо, ту. Жок, чайпалбайт экен. Движение кылып көрбөлү. Жок, бул өткен бул. Нормально. Машина өтө эле мыкты, идеальный бака бул. Портер Бонго 19 жылкы 2.5 автомат. Үйлөнөм дегендерге видеону репост кылып, мону ала бересиңер. Сыртын бир тартып коелу, Тарт, балам. а. Поделиться, репост кылып койгула сразу. Сырты ушул, жигиттер, мына көргүлөчү. Kia Bongo, кореец. Баасы канча бунун? 17 000 доллар, жигиттер. Бул салондо наличияда калды, буюрса чаласыңар.